Арбаңыздар, кадырлуу журт. Ар күнү шаршемби күнү болуучу театр сахна көрсөтүүсүн баштайбыз. Албетте сиздер билесиздер, бул театр сахна бул Кыргызстандагы бул театр өнөрүнө арналган өзгөчө берүү. Бүгүн биз мейманга чакырдык эле. Ошо мейманыбыз алыскы жерден келди атар. Сиздер менен тааныштырып өтөйүн. Алгач темабыз бул Теңиз Тоо коюнундагы Нарын театры деп аталат. Ошол Теңиз Тоо коюнундагы Нарын театрында эмгектенип жаткан биздин өзүңүздөр билген, кыргыз эли билген, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Темирлан Сыманбеков биздин студиянын куттуу коногу. Куш келиптирсиз. Мына жакындан бери, жакын болбосо керек, бул 2 жылдай болуп калды. Сиз капыстан эле ушу биздин Токтоболот Абдымомунов атындагы биздин республикадагы улуттук академиялык драма театрынан Нарын академиялык драма театрына которулдуңуз, музыкалуу болгондо да. Анан эми чынында бул сиздин турмушуңуздагы кандай, көтөрүлүүбү же төмөндөбү же бийиктөөбү, кандай деп ойлойсуз? Муну эми ар кандай айтса болот. Эми баягы иштеген жерде баягы чоң кичине деген жок. Мен ойлойм, мен көтөрүлдүм, анткени мен бийик жакка бардым да. Бийик, тоолуу жерге бардым деп айтам да. Анткени ал жерде дагы 80 жылдык тарыхы бар театр. Ал жерде СССРдин эл артисттери чыккан, Кыргыздын залкарлары чыккан, улуу адамдар чыккан касиеттүү театрларыбыздын бири. Анан биз борбордо отуруп алып эле анан ошол жерде жан сактап ошол жердеги театрды көтөрө бербей, мен ойлойм, чыныгы патриот ал областтарда театрлар бар. Эмне үчүн аны көтөрбөшүбүз керек? Эмне үчүн барбашыбыз керек? Ал жерде де коллектив бар. Ал жерде де келишкен сонун театрлар бар. Анан мен ойлойм, баягы патриот театрды сүйгөн адамдар ал айылга, шаарга карабаса керек. Барып ошол жерди көтөргөнгө аракет кылат. Ошол бир кезекте деп эле көбүнчө бир ностальгия, бир өткөндү эгинсеп бир сагынабыз го. Биз Советтер Союзунун учурунда ушу Нарын драма театры бул актерлордун чоң мектеби деп аташчу да. Себеби ошол эле театрдан азыр Муратбек Рыскуловдун ысымын алып жүргөн театрда мына ошол театрдын залкарлары эмгектенип кеткен. Эми аларды четинен санай бергенде мына өзү эле атап тургандай Муратбек Рыскулов, Сабира Гүмүшалиева эжекебиз, жалпы ошону менен бирге эле Андабековдордун үй бүлөсү, Алиман Жаңгырозова, Капар Медетбеков, карабайсыздар эмне деген залкарлар. Койсун эжелер, Сейит Казагалар, эми мен да атап отурса ал жерде залкарлардын баары чыккан. Тамар эжелер чыккан, Жумамидин агалар, билесиздер да анан. Убагында Бообек Ибраевдер, Назаралиевдер иштеген жер, Төкөл Дөшевдер иштеген жер. Эми бул залкарлардын мекени да. Анын үстүнө ошол жерден дагы мындай карап отурсаңыз, көбүнчө мындай эл артисти деген наамга татып, кинолордо, анан ошону менен бирге эле спектакльдерде көрүнүктүү ролдордун баарын жараткан ошо залкар артисттердин баары көпчүлүгү мындайча айтканда ушул республиканын баардык аймактарынан экен. Мисалы жөнөкөй эле мисал алсак, Капар Медетбеков Таластан болчу да, туурабы? Муратбек Рыскулов Жумгал. Эми ар бирин санап отурганда бул ошол залкарлардын баары Нарын театрына чогулуп калганы кокустукпу же атайын уюшулган нерсеби? Же ошол убакта баягы алыскы Нарын жергеси деп атайын жибергенби, кандай? Бул жерде убагында баягы Жумгалда колхоз, совхоз театрлар деп ачылган. Ошол Караколдо Пржевальскийде бар болчу. Анан кийин кандайдыр себептер менен ошо Нарынга ачышкан да, Нарындын борборун ачып, ошол жерде ошо бириктирип анан бир театр ачышкан да. Ошол убакта жанагы биздин залкарлар, Капар агалар ошондо Ташкенттен окуп келишип, бүтүндөй бир ошо бир группа барып ошол жерге иштеп калышкан да убагында. Анан ал жактан чогулуп отуруп анан кийин ошол жерге театр ачышкан. Драматический театр ачышкан да. Анан дагы бир ушул Нарын театрынын дагы бир өзүнчө бир сыймык менен атап алып жүргөн бир сыймыктуу аты бар да, Тоо коюнундагы анан дөңгөлөк үстүндөгү театр деген. Туура, анысы бар. Анткени Нарын театры булар бир гастролго чыкканда айлап, жылдап жүрүшкөн да. Булар ошого көнгөн да, ошон үчүн дөңгөлөк үстүндө театр деп койгон. Убагында билесиздер, баягы Нарын жылдыздары деп Дооронбек Садырбай агабыздын бир сонун эмеси бар, телефильми бар, билесиздер, баягы талаада автобус түртүп атканы, балдарын ыйлап атканы. Ошол талаадагы Кыргызстандын булуң бурчунда, тоо таштарда, айылдарда жүргөндөгү ошол биздин залкарлардын турмушун алып көрсөткөн да. Кандай катаал турмушта элди кыдырып, элге мындай руханий азык берип, эстетикалык рахат берип, ошолорго тарбия берип,
чоң чыгармаларды көрсөтүп жүрүшкөн да. Ал убакта бул деген өзү бул театр деген жанагы оюн зоок күлкү эмес. Бул бир чети ошол адамдарга тарбия бере турган бир чоң бир ушундай мекеме деп айтсак болот да. Бул деген жалаң эле күлкү, шаттык эмес. Бул деген адамдар тарбия ала турган, адамдарды оң жолго сала турган, жан дүйнөсүнө бир башкача бир керемет нерселерди бере турган нерсе да бул театр деген. Бул театрдын тарыхына кайралсак, бул чында жана айтып атпайсызбы? А дегенде колхоз совхоз театры катары түзүлдү деп, бул 39-жылы түзүлгөн экен да. 37-жылы түзүлгөн, кийин 39-жылы баягы драма театр деген. Андан кийин 49-жылы Ысык-Көл облустук театр менен кошулган экен. Ооба, ооба. 57-жылы кайрадан Тянь-Шань облустук драма театры болуптур. Ошондо режиссер Назаралиевич деген турбайбы баары? Бедербек Назаралиевич. Алда атактуу режиссерлордун бири эмеспи? Андан кийин 77-жылы эстердин эл артисти Муратбек Рыскуловдун ысымы берилген экен. Туура. Сиз айтып кеттиңиз, мына Нарын жылдыздар деп атпайсызбы? Бул телефильм өзү чакан эле бир 10 минутанын тегерегиндей телефильм ушуга чейин элдин эсинде да. Эгерде ушул азыр ушул элдин эсине ошол тасмадан кичине үзүндүнү кайрадан салгым келип турат. Мына ошол аркылуу Нарын театры кантип түптөлгөндүгү, эми ошол Нарын театрында кандай залкар адамдар иштегендиги. Ана ошол учурдагы Нарын театрынын жылдызы жанып турган кезин мындай көз алдыга кайрадан элестетип көрбөйлүбү? Анда эмесе биздин режиссерубуз ошол тасманы телекөрүүчүлөргө сунуштап койсо. Жакшы болот. Tянь-Шань музыкалуу драма театрынын коллективинин атынан жана сине өзүмдүн атымдан сиздерге жалындуу ушул салам айтууну уруксат этиңиздер. Калыбек Тагаев, сенин элесиң. Аткарчу артистка Гүлсүн Мамашева. Сен күлөсүң мени да күлсөм деп, күлкүңдө күнүдө жүрсөм деп, эсимге такыр кеттиң сен. Элесиң көзгө, сүрөтүң көзгө, бир өзүң көзгө, Атамбек Абдырасов, жайлоодо аткаруучу артистка Сагыйпа Чечебаева театрдын оркестринин коштоосу менен. Şolası tangına kara, bışılıp kımız savada, yağılgan nar çaçatıra, cüt boşlu salsın havaga, cüt boşlu salsın havaga.
Ey eşekten tuğulup itte telingen balam. Unutpay durgun. Sağa degen batamdı akır keret esine salam. O meyin başыңdan baleket ketmesin. Eteğin tolurduğuna yetmesin. Sokun dümenip sok bileğini kamçılanıp, durduğun salınıp, tutkutundu temingin. İçeğine tamak tappay, kuvragan söğüktü mülküp kemirgin. O meyin Allahu Akbar. Kavlayın atake. Men antip kılıbak apa. Köngülün bizi süybesin. Birok bizge jaman tilin tiybesin. Dilim, ilham bolup kurman bek eköңdü çaksın. Kanap gelgen kangorun silerdin istevnerdi tapsın. Az seni taçыңды kırkıp жерге tikengden kalksın. Korundum bolot naysası kurban bektin yüreğin tessin yaralap. Bunaktay koçkul karagan ağıp dursun talalap. Altın eşik ortondu kıyratıp ketsin kamalap. Maga emes, siler üçün kedir bolsun. Kırgızdın kızları üçün, katınları tesir bolsun. Koyunuz ata. Atыңызға безраз. Театр сахна көрсөтүүсүн түз эфирде улантабыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, эгерде сиздер кийинчерээк бизге кошулган болсоңуздар, анда бүгүнкү тема Теңир Тоо коюнундагы нарын театр жөнүндө сөз болмокчу. Ал эми биздин мейманыбыз Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Темирлан Сманбеков, нарын театрынын директору. Мына азыр эле тасма кетти. Эгерде биздин ушул бүгүнкү көрсөтүүбүзгө кызыккандар болсо, кызыккан суроолоруңуздар болсо, түздөн түз эле 65 42 04 64 00 62 телефондоруна чалсаңыздар болот. Биз сиздерди кызыктырган суроолорго жооп берүүгө даярбыз. Мына азыр эле тасманы көрүп туруп кандай ойго келдиңиз? Мен башкача ойго келдим, себеби кандай гана залкарлар, кандай гана жылдыздар. Анан ошондогу нарын театрынын жашоосу. Мындайда, бұл эми Союз убагындагы биздин Советтер Союзунда 10 мыкты театрдын бири болгон, нарын театры. Дүркүрөп турган театр болгон. Анан бир системадан бир системага өткөн үчүн өзүңүздөр билесиздер, кыйын абалга түшүп болду. Жалаң эле театр эмес, ар бир өлкө, башка тармактар бүт барышында кыйын абалга түшүп болуп, мына азыр эми биздин өзүбүздүн өлкө өзүнүн жүзүн таап, өзүнүн жолун таап, кайрадан маданиятка, адабиятка, искусствого көңүл бурула баштады. Анан ошол залкарлар өткөн театрды мындай кароосуз таштап койгон мүмкүн эмес да. Мүмкүн эмес. Анткени мына залкарларды көрдүңүз го, эмне деген адамдар иштеген. Көпчүлүгүнүн көзү өтүп кеткен. Көпчүлүгүнүн көзү өтүп кетти. Анан ал жер ыйык жер абдан. Ыйык жер, анан ошол жерге бир кандайдыр бир мындай жакшылап чын ниеттен эмгек кылыш керек болуп калды. Ошол театрды кайра жандандырыш керек болуп калды. Ошол Муратбек Рыскуловдун атын алып жүргөн театр. Ошол жаман акыбалга туш келбеш керек. Ал жерде театрдын сырты да, ичи да жаркырап, чыгармачылык аябай көкөлөп туруш керек. Ошол жердеги театр жалпы ошол Теңир Тоо элине, кыргыз элине кызмат кылыш керек. Жакшынакай театрда. Анан ошол себептен бүгүнкү күндө баягы чамынып, белди бекем бууп, ошол баягы залкарлар түптөп кеткен театрды кайра өзүнүн деңгээлине алып чыгуу биздин максат болчу да. Анан мына канча адамдар өтүп кетишти. Алардын арбагы турат. Анан ошолордун баарын сыйлап, урматтап, анан бул театрды ошол деңгээлине көтөрүш керек да. Мисалы мен мына азыр мына кинону көрүп отуруп, ошол жерде иштеп атканыма бир чет аябай сыймыктанып отурам. Ошо залкарлар иштеп кеткен, ошолор таштап кеткен театрда иштеп атканыма өтө ичимден кубанып сүйүнүп отурам да. Себеби өзүңүздүн мына чыгармачылыгыңыз мурда эми баарын санап кетүүгө мүмкүн эмес. Сиз мындайча айтканда киноактер катары да белгилийсиз. Ошону менен бирге эле Курчак театрында өзүнүн мындай калыбына келтирип бир жолуна коюп койгон директорлордун катарында иштедиңиз. Бул биздеги Борбордогу театрда дагы жакшы иштедиңиз. Себеби сиз иштеген жердеги театрларды мындай жөнөкөй эле көз менен караганда ошол жерде чарбакер адамдын бар экендиги байкалып турат да. Анан мына сиз азыр көрүп, Тоо коюнунда театрда иштеп атам деп атпайсызбы? Жакында эсирдин эл артисти Даркүл Күйүкова апанын, эженин 100 жылдык мааракеси белгиленген турат. Анан ошону менен катар эле театралдык
ошол адамга арналган фестивалдын ачылышы болгон атат. Нарын театры кандай даярдыкты көрүүдө? Биз ар бир фестивалга колдон келишинче катышканга аракет кылып атабыз. Бирок ошол фестивалдын деңгээлин көтөрө турган спектакльдерди койгонго аракет кылып атабыз да. Мына ошол себептен катышып атабыз. Биздин ошо театрыбыздын көркөм жетекчиси Жалил Мединов, Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгеги сиңирген ишмер. Ошол Жамила боюнча, Жамила повести боюнча бир жакшы бир чыгарма жазып, ошону Жамиланы биз сахналаштырдык. Башкача кылып, өзүнүн почерки бар, ал режиссердун өзүнүн көз карашы бар, өзүнүн мамилеси бар ошол чыгармага. Анан ошону койдук, Кудай буйрса ошону жакында алып келебиз. Бияктан комиссия барып көрүп, абдан жактырып келишти, жакшы спектакль экен деп. Ошол спектакльди биз Нарын жеринде элге көрсөттүк. Анан биздин бир кубанган нерсебиз ошол элдин акыркы учурларда ошол спектакльге, театрга толуп келип атканы. Буга чейин биз жана Султан Раевдин Маң деген Чыңгыз Айтматовдун кылымга арткан бир күн роман негизинде өзүнүн театралдык инверсиясын жазган. Ошону менен биз гран-прини алганбыз. Ошону менен Астанага бардык. Ошону менен Ташкент шаарларына чоң-чоң фестивалдарга барып келдик дегендей. Анда дагы ошо биздин бир топ аброюбуз көтөрүлгөн Нарын театрынын. Экинчи жолу мына мындай Жамилага киришип отурабыз, Кудай буйрса. Анан негизи мына бул театрдын деңгээлин, аброюн көтөрүш үчүн ошого тете чыгармалар коюлуш керек. Ошого тете, эл келе турган, элдин бир маанайын көтөрө турган, эстетикалык бир тарбия бере турган, адамдарды ойлондура турган бир, адамдарды кызыктыра турган чыгармаларды коюшубуз керек экен да. Мына ошол Маңда эл аябай келди, мына Жамилада билет алып кирип атканына көрүп биз аябай кубандык. Ошо Нарын театрында. Нарын театрында билет алып. Мына бизде жакында ошо министрибиз да барды. Анан биздин мен айтып коюшум керек, биздин ошо Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн Нарын областындагы ыйгарым укуктуу өкүлү Кайыпов Аманбай Кайыпович мына биргелешип аябай жакшы иштерди кылып атабыз да. Мына ошол кишинин дагы театрга салымы өтө зор. Мен ал жигитке абдан ыраазымын. Аманбай анткени ал искусствону түшүнгөн жакшы адам экен. Кийинки учурлар ошо биргелешип, анан Жаркын айым бар, Бешенбаевна, шаардын мэри бар. Мына ошолор бизге аябай жардам берип, чогуу чараны ошо театрга аракет кылып атабыз да. Мен сиздерден пайдаланып аларга ыраазычылык билдирип коюшум керек. Кечиресиз, бизге телефон чалуулар бар экен, жооп берип коелу, Саламатсызбы? Сиз түз эфирдесиз, угуп жатабыз. Ийгилик, биринчиден силерге ийгилик каалайм. Мен айтарым могу өзүм нарттык болом да. Анан Теңир Тоо койнунда Нарын театры дегенди көрүп отурам. Анан могу айылды көрсөттү да. Ушул айылды мурун бир көргөнбүз, ошондойду кийин мындай чыгарып нетсеңер болбойбу эмеге? Сиз каяктан чалып атасыз? Мен өзүм Сокулук районунан чалып атам, Атылбаш деген айылдан. Атыңыз ким? Рая. Рая. Рахмат, Рая айым. Ушу телефон чалып биздин ушул көрсөтүүгө кызыкканыңызга. Чынында азыр эле жооп берип коеюн. Бул Нарын жылдыздары аттуу чакан телетасманы бүгүн эле архивден алып монтаждап, мындай тазалоочу жерлерин тазалап, техникалык жактан кичине иретке келтирип койдук. Эгерде техникалык талапка жооп бере турган болсо, эфирге койгонго даярбыз. Сөзүңүз сизге, рахмат сизге. Сөзүңүздү уланта берсеңиз болот. Негизинен мына ошондой да бизде азыр. Ана мындай болуп атпайбы? Көбүнчө театр биздин түшүнүгүбүздө, ошону менен бирге азыркы бардык эле адамдардын түшүнүгүндө болсо керек. Театр бул маданияттын очогу да. Ошо театрдан адамдар, мисалы, театрга барарда татынакка кийинип алышып, ошо театрга баратам деп, биздин муундагылар, мисалы, азыркы муундагылар деле театр өзүнчө бир ыйык жай да. Дүйнөлүк тажрыйбадан алып көргөндө деле театрга барыш үчүн башка жерлерде, мисалы, Европанын шаарларын айталы, же башка жерлерин айтып көрөлү мындай. Мисалдарды билебиз да, маалымат булактарынан. Атайын театрга айлап билеттерди алып дегендей спектакльдерге даярданат экен да. Мына ушундай деңгээлге жетиш үчүн элдин аң сезими, элдин театрга болгон табити канчалык деңгээлде болот. Эми ошону менен бирге ошол чыгармачыл чөйрөнүн, чыгармачыл адамдардын деңгээли кандай болуш керек? Туура айтасыз. Абдан туура маселе. Биз театрга адамдарды маданиятка үйрөтүш үчүн
аларга айтып спектакль коюп анан кийинип келгиле деген бул жетишсиз нерсе да. Адамдарга биринчиден театр 3 нерседен турат. Биринчи театрдын эшиги алды. Бак, гүлзар болуп таптаза болуп туруш керек. Андан фойеге киргенде фойенин ичи өзүнчө бир театр болуш керек. Бир керемет нерсе болуш керек. Анан үчүнчүсүндө анан кийин чыныгы чуудага кереметке кириш керек да адамдар. Мына биз колдон келишинче мына бу Нарын театрынын тегерегин мен жаркыратканга аракет кылдым. Укмуш бактар, гүлдөр отурузулду, таптаза. Адамдар келе жатып жанагы жерди көргөндө өзүнөн өзү мындай түзөлө баштайт. Демек, эшигин көрүп төрүнөт дегендей. Эшигин көрүп төрүнөт деген ошол нерсе да. Ошону анан кийин ошо келатканда эле ошо таптаза алып жаркырап турса, ар бир адам кичине түзөлө түшөт. Кечиресиз, телефон кагуулар бар экен, жооп берип коелу. Саламатсызбы? Сиз түзө эфирдесиз. Саламатсыңарбы? Саламатсызбы? Гүлмира, саламатсың байланып кетейин. Передачаңа чоң рахмат. Саламатсызбы? Мен сенин мамаң Турганбүй Макеевнадан окуганмын. Мен азыр 70 жаштамын, алтыным. Мен сени көргөндө эжемди көргөндөй болуп атам. Орус тилинен ошо эжеден сабак алдым эле. Биринчи каалоом. Жакшы эфир алып барып атасың. Анан жигитке да чоң рахмат. Себеби 65-69 жылдарда Нарын педагогикалык окуу жайында окуганда жанагы байкелерди, жанагы эжелердин баарынын концерттерин калтырбай көрчү элек. Темирлан Усманбековго чоң рахмат. Ошол деңгээлге жеткиргенге Кудай сага күч кубат берсин. Рахмат силерге. Рахмат эжеке, сиз өзүңүздүн телефонуңузду азыр кыздарга таштап койсоңуз, же болбосо ушул биздин азыркы телевизордон көрүнүп жаткан 65-42-04, 64-00-62 телефонунан мени дарегимди сурап алсаңыз болот. Сиз менен жолугушканга даярмын. Андан кийинки телефон кагууну алып койсок. Саламатсызбы? Алло, саламатсыздарбы? Саламатсызбы? Кутмандуу кечиңиздер менен. Рахмат. Мен ушунчалык кубанычтамын сиздерди Нарын театрын алып чыгып ушунчалык жакшы адамдардын элесин көргөзүп атасыздар да. Анан мен эми жаңы болгон директор Нарын музыкалдуу драма театры деп айтылчу эле биздин бала кезде. Ийгилик каалайм. Анан эми ошол залкарлардай болуп ошолорду алдыга алып чыгып кеткенге аракет кылат болуш керек бул иши. Анан эмне дегим келет, азыр көргөзүп атканда биз аябай кубанычтуу болуп көрүп атабыз. Биз нарындык болбосок да нарындын суусунан даам татып, суусунан ичип калдык эле. Ошон үчүн биздин бала кездеги ушунчалык элестеп атат да нарындын суугундан бузда тайгаланган жерлер. Анан сиздерден суранарым, Кыргыздын эң жакшы артисттери ошол жактан чыккан деп атасыздар. Чечебаевага окшогондордун ырларынан берип турсаңыздар, мен суранат элем сиздерден. Анан чоң ийгиликтерди каалайм. Нарын театры эли кандай, бул Кыргыздын накта, Кыргыздын каймактары ошол жерде деп ойлойм. Кыргыздын салтын сактаган, Кыргыздын үрп адатын сактаган, анан эми эл ичинен чыгат да ошол адамдар. Ошон үчүн мен сиздерден суранам, ушундай өтүп кеткен адамдардын элесин такай көргөзүп турсаңыздар жакшы болот эле биздин жаштарга. Мен сиздерге ийгилик каалайм. Рахмат. Каяктан чыгып атасыз, аты жөнүңүздү айтып койсоңуз? Рахмат. Чын эле карабайсызбы, мына көрдүңүзбү, элдин жүрөгүндөгү кандайдыр бир кылды, мындай нота, музыкалык нотаны чертип койгондой болуп атабыз да, өзүнчө. Бир обон каккандай болду окшойт. Анан жакшы туура айтып атат, жана сиз айтып атпайсызбы, Нарын театрына барганда ошол театрдын үйдүн кожоюну кандай болсо, чынында эле ошого жараша келет да меймандар деле. Жана ошондуктан бир кезде мындай кароосуз калган дегенде да болбойт. Анда дагы мурда иштеп кеткен жетекчилер таанып калышы мүмкүн. Бирок негедир өзүнүн ээсин таппай тургандай болгон театрдын абалына барган сайын күбө болчу элек да нарындыктар барганда көргөндө. Анан ушу сиз баргандан бери негедир муну бардыгы нарындыктар мойнуна алат болуш керек. Нарын театры ажарына ажар кошулуп, көркүнө көрк кошулуп кетти да. Анан ошондуктан былтыр Нарын шаарынын 150 жылдык мааракеси болбодубу? Ошол мааракеси тууралуу биздин кабарчыгысыбыз Сүйнат Разакова Нарын жөнүндө атайын документалдык тасма тартып келген. Ошондон кичинекей кыскача бир тасма даярдадык эле. Мына ошону күбө бололу, ошондо сиздин ишиңиз жөнүндө чакан гана аңгеме болот. Анда эмесе сиздер азыркы чакан тасмага көңүл буруп койсоңуздар.
Нарын шаары көптөгөн маданият жана искусство чеберлеринин алтын бешиги. Архитектуралык жагынан көркөм табитке ылайык салынган Муратбек Рыскулов атындагы Нарын музыкалык драма театры бүгүнкү күндө республикага гана эмес, коңшулаш өлкөлөргө да кеңири белгилүү. Мына быйыл биздин Нарын шаарыбыздын 150 жылдыгына карата бир топ иш-чаралар болуп атат. Ошо жазында эле областыбыздын губернатору Аманбай Кайыпович бүт мекемелердин жетекчилерин чакырып, 150 жылдыкка карата ар бир мекеме өзүнүн тегерегин, айлана тегерегин, ичин бардыгын жаркыратып тазалагыла, жашылдандыргыла, гүлдөрдү отургузгула, колдон келишинче мына бул имараттарды бир жакшынакай оңдогонго аракет кылалы деген тапшырмасы болгон. Анан ошонун негизинде дагы көп иштер болуп, мына дегенде быйыл мындай жаңы балатлар отургузулду, эскилеринин баары алынып, мындай гүлдөр отургузулуп атат. Мына театрдын алдын караңыздар, бүт баары брусчаткаланган, мына сыртын көрүңүздөр, баары жазалган. Ана мына бул театрдын паркы, быйыл ушул паркка биз 60 түпкө жакын Сибир карагайларын, кайыңдарды, анан мажүрүм талдарды, анан бул шаарда өспөйт деген жана сирийский роза деп коет. Мен ошолорду быйыл алып келип отургузуп көрүп, анан кандайдыр бир себептер менен өстүрүп алдык да. Көрсө бул Нарында деле өсөт экен, анткени ал ысык гана жерде өсүш керек болчу да. Мына ремонттон кийинки мына биздин театрдын ичи, мына төбөсү, мына бу дизайндардын баардыгын атайын ушу художниктер менен сүйлөшүп, кыргыздын орнаменти, кыргыздын түндүгү кылдык. Ана мына бу потолоктордун баардыгын атайын мындай жарык берүүчү мындай атайын эмелер орнотулду, Кудай буйруса. Ана мына бу жерде мына Муратбек Рыскуловдун сүрөтү турат, анткени бул театр ошо кыргыздын даңктуу актёру, эстирдин эл артисти Муратбек Рыскулов атындагы Нарын областык академиялык музыкалык драма театры да. Ошол себептен мындай жакында мындай дизайн чыгарып, ортосуна Муратбек агабыздын мына сүрөтүн илип койдук, жана королдерди ойноп аткан. Мына бул жагыбыз болсо, мына караңыздар, экинчи фойебиз бул жак. Мына ушундай жазалган, мына бул жерде атайын мына театральный мына маскалар бар, тетигинде театральный жакшынакай сүрөттөр бар. Ана мына ичин көрдүңүздөр кандай жазалган, бүт баары жаркырап турат. Ана мына бул жерге жакында театральный сонун сонун шторалар заказ берилген. Жакында ошолордун баардыгы илине баштайт, Кудай буйруса. Эми жүрүңүздөр, залга кирели. Азыр мына жаңы креслолорду көргүлө. Мына эшиктерди көрдүңөрбү? Мына бул лампалар, ана мына бул эми оборудованиялар Yamaha дейт. Өтө эмеси сапаты мыкты эмелер да. Мисалы, тетиги жакта үн кандай чыкса, артына да ошондой жетет да. Бир жерине аз, бир жерине көп берилбейт да. Мына ошонун баардыгы жазалды. Ана мына фарфор эмелер мына залдын ичине дагы коюлду мына булар, бүт баардыгы. Ана мына колонкалар коюлду. Булар эми чынын айтканда бизде Кыргызстанда биринчи жолу ушундай музыкалык үн берүү аппаратурасы коюлду. Ана мына бул свет биздин сахнага коюлган свет. Өткөндө биз Астанага барганда, Астанадагы жаштар театрын ошо Астанадагы эмеде Казакстандагы эң мыкты свет деп макташкан. Анан биз барып көргөндөн биздикине жетпей калды. Бул жарык берүү системаларын көрдүңүздөрбү? Мына булар да, мына булар. Бүт баары жаңы келген. Булар башкача. Анан бул жерде бир эле мына лампочкада 7 түрлүү свет бар. Ал эми калган мына илинип тургандарды карасаңыздар, эми бул жер биз декорациясы жок, жарык берүү системасы менен спектакльдерди койсо болот. Укмуш түндү жасаса болот, күндү жасаса болот, карды жасаса болот, жаанды жасаса болот. Ошондой мүмкүнчүлүк бар буларда. Biz kayradan Түз эфирдебиз. Биздин мейманыбыз Нарын музыкалуу драма театрынын директору, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Темирлан Сманбеков ага ушу бизде мейманда отурат. Кубанып атасызбы? Азыркы тасма экинчи жолу көрүп атат болушуңуз керек, э? Ооба, жакшы. Эми бул жерден көп нерселери бар да, Кудай буйруса. Мен ойлойм, биздин кыргыз элине дагы көп жакшы нерселерин көрсөтөбүз, Кудай буйруса. Быйыл дагы жасай турган иштер бар. Мына өзгөчө жанагы парк, өзгөчө парк экен. Илгери ба төкөлдөштүн убагында бир сонун каршыларды отургузган экен. Анан бир кандайдыр себептер менен көпчүлүгү куурап эметип калган экен. Анан жана айтылды, жана жерде бир 60 түпкө жакын карагайларды, кайыңдарды отургуздук. Анан быйыл дагы 60
түпкө жакын биз ошо заказ берип койдук. Кудай буюрса театрдын арты, базар жагы бүт карагай кайын болот да. Мындайча айтканда биз ошону бир кандайдыр бир бейиштин төрүн айландырышыбыз керек да. Демек ошо Нарын театры эми маданиятты мындай куттуу очогу болуп, татынакай кийинип алган театр сүйүүчүлөрдү көрсөк болот экен да, Албетте мени бир кубандырганы, мына бизде кийинки учурларда зал толуп атпайбы? Анан кээ бирлер байкабай ар кандай семечке алып алышат экен, суусундук алып алышат, ар кандай бир жей турган бирдемелерди алып атат. Ошону биздин жанагы текшерип аткан кыз келиндер алып өзүнчө бир стол жасап койгонбуз. Анан муну таштаңыздар, ичин көрдүңүздөр дегенде ошо элдин баары ошого макул болуп, алып келгендерди ошол жерге коюп, анан спектакль бүткөндөн кийин алып кетип атканы бизди аябай кубандырат. Абдан жакшы экен. Анткени алар көрүп эле ошого макул болуп атышат да, окуй дешип. Түкүрө турган жер жок болсо. Түкүрө турган жер жок. Анан басканда да ошо адамдар абайлап басып атат да. Абайлап басып атат да. Мен ошого ушунчалык ыраазы болдум. Көрсө мына ошондой жаркырап турган нерсе адамдарды өзү эле тарбиялап коет экен да. Мына бизде азыр Нарынга барсаңыздар, Нарында канча жаштар келип атат, канча энелер, апалар келип атат. Кадимкидей кийинишип, татынакай болуп кетип атышат да. Ошол бизди абдан кубандырат. Азыр бизге да телефон чалуулар бар экен, жооп берип коелу. Саламатсызбы? Сиз түз эфирдесиз. Саламатсызбы? Жүрүп калды. Чын эле биздин дагы театр сүйүүчү күйөрманыбыз чалып атат окшойт. Кайрадан дагы кабыл алып коелу. Саламатсызбы? Сиз түз эфирдесиз. Каяктан чалып атасыз? Мен ошо Бишкектен, бирок ошо Нарындан болом, ошо Темирлан майке бир тилек айтып коеюн менен кабыл. Аты жөнүңүздү айтып койсоңуз тааныштырып. Кенжебек, Бабиев, Кенжебек. Кенжебек, айтыңыз. Ак өргөдөн Бишкектен чалып атат. Сурооңузду узасаңыз болот. Алло. Угуп атабыз сизди, сүйлөй бериңиз. Салам алейкум Темирлан майке. Алейкум ассалам. Кандайсыз, жакшысызбы? Рахмат. Ден соолугуңуз жакшы. Мен Бишкектен чалып атам, Ак өргөдөн. Кошунаңыз Кенжебек. Кенжебек. Жакшы. Кандайсыз? Сиздин Нарынга барганыңызга аябай кубанычтабыз. Жакшы оңдоп турсуз. Эртеден бери көрүп отурабыз. Буюрса аябай жакшы оңдолот болуш керек мындан дагы. Сизге бир тилек кабыл айтып коеюн дедим элем. Рахмат. Ден соолукта болуңуз, ишиңиздерге ийгилик ар дайым. Рахмат Кенжебек, рахмат. Анда дагы бир телефон чалуу бар экен, аны кабыл алып коелу, андан кийин аңгемебизди өтөлү. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Сиз түз эфирдесиз. Саламатсызбы? Саламатсыңар. Сүйлөй бериңиз, каяктан чалып атасыз? Саламатсыңар. Мен Нарындык болом. Алло, Темирлан Усманбековго кабыл тилек айтып коеюн дедим эле. Айтыңыз. Темирлан Усманбеков, сиз барганын Нарын драма театрынын жакшы иштерди жасап атасыз. Сиздин ишиңизге ийгилик, ден соолукта болуңуз. Мен Нарындыкмын. Анан сизден бир сураныйчы. Бизден ушул театрда деген салкарлар Тагайып, Калыбек Тагайып, Жумамин Ишералиев, ошолордун ырларынан берсеңиз, Сагипа Чечебаеванын ырларынан берип койсоңуз, ошо көп сураган элек да, илгеркилерди. Рахмат, чоң рахмат байланышка чыкканыңызга. Чын эле бул телекөрүүчү аябай сизге сонун сунушту киргизип атат. Себеби ошо залкарлар музыкалык драма театр деп аталат да. Демек анда оончулар, аткарчуларды, актерлор менен мындай катарлаш жашап, ырдап чыгармачылыгын өнүктүрүп атпайбы? Анан демек сиз да ушул залкарлардын чыгармаларын кайра жаңыртуу багытында иш алып барат болушуңуз керек. Туура, абдан туура. Анан чын эле бизге чын эле убакыт абдан аз экен, аз бөлүнүп калыптыр, бирок сиз экөөбүз сизди мактап, театрды көрсөтүп атканыңыз менен азыркы учурда театрда иштеп жаткан актерлорду эгерде көрсөтпөй кетсек, алар капа болот. Себеби жакында эле өзүңүз айттыңыз, ушу маң спектакль менен сиз гран-приге ээ болдуңуз, жакшы сыйлыктарга ээ болуп Өзбекстанга барып келдиңиз. Ошо чакан бир тасма бар эле, ошону мындай сунуш кылып коелу телекөрүүчүлөргө. Себеби Нарын театрында келечекте чоң залкар таланттардын да өсүп чыгаарына шек жок деген бир изги тилек менен мындай тасмага сиздердин көңүлүңүздөрдү бурабыз.
Мындан соң қила заман болар. Zaman azıp, can toңup, жаман болор. Қарағайдың башына шайтан шығып, бабалардың доораны тамам болор. Бабалардың доораны тамам болор. Ал күні туғаныңдан қайыр кетер. Хандан күч, қарағайдан чайыр кетер. Уыл қызың жер кесіп, самсып кетер. Қайран жер, асыл жұртым, шондон етер. Қайран жер, асыл жұртым, шондон етер. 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 Урматтуу эле көрүүчүлөр, мына ушул чакан тасмалардан Нарын театры жөнүндө маалымат алдык болуш керек. Өзүңүз эле азыр спектакльден кичинекей гана үзүндү көрдүк. Мына ошондо жарк эткен актерлордун бир эмгеги көрүнүп атат да. Албетте, бул жерде баягы биздин азыркы жаштарыбыз абдан күчтүү. Азыркы иштеп жаткан биздин жамаатка мен ушунчалык ыраазымын. Анткени булар нукура таланттар да. Мына бекеринен жана маң гран-прини алган жок. Бекеринен Астанага барганда, ошону маданият министри айтып атпайбы, эмеге Ташкентке барганда. Вот кандай спектакль алыш керек, кантип коюш керек, кандай ойнош керек. Ошо Нарын театрынан үйрөнгүлө дегенде айтты да. Мен айтам, биздин коллектив абдан күчтүү коллектив. Анан бүгүнкү күндө мен коллективге ушунчалык ыраазымын. Бардыгы биримдикте кол кармашып, ушу театрдын мындан аркы жашоосуна, мындан аркы өсүшүнө чогуу салым кошуп атышат да. Ар бири ушу аракет кылып атат. Мен бүгүнкү күндө ошо театрдын коллективине, жамаатына терең ыраазымын. Ушул ынтымак менен, ушундай жакшынакай чыгармачылык менен өсө бериш керек да. Мен ыраазымын ушуларга. Бул чыгармачылык дүйнө негизи эле ынтымакты, анан ошол менен бирге жүрөк менен адамдын талантын баалай билүүгө байланыштуу болсо керек. Анда ошо сизге деген чоң ыраазычылыкты билдиребиз, себеби Нарын жылдыздары дагы эле өчпөстөн өзүнүн бир жаркыраган дагы жылдыздарын даярдап жаткандыгы мындай белгиленип көрүнүп турат. Сизден жана жогорку тасмалардан көрдүк. Урматтуу эле көрүүчүлөр, бүгүн Нарын театры жөнүндө Теңир Тоо арасындагы Нарын театры жөнүндө мындай чакан кеп кылдык. Кайрадан түз эфирден жолугушканга чейин сак саламатта болуңуздар.